Эмне себептен баардык эле каалоо тилектерибиз ишке ашпайт? Себеп дегенде бизди аны жүрөгүбүздөн каалаган жокпуз көпчүлүк учурда. Эмнеге дебейсизби? Себеби биз баягы бизди чөйрөбүз, социум калыптандырып койгон бир окшош баарыбыздын максаттарыбыз бар. Үй алуу, машина алуу. Бир тренингке барып калдык, анан 1 мүнөттүн ичинде 10 силердин максатыңыздарды жазгыла деди. Анан бир 5-өн жаздык, андан кийин эле жазайын десек эле баягы жок. Шашуушуп эле эмнени жазаарды билбей калдык. Ойлоп көрсөңүздөр, биздин ошол сыяктуу баардыгы мээбизде баягы чарчайт, каалообуз көп. Машина, үй, кандай машина, кандай үй, саякат деп коебуз. Саякат кайсы мамлекетке, кайсыл жерин көргүңүздөр келет. Ошондуктан сөзсүз түрдө деталдаштырыш керек биз максаттарды. Ал максаттарды элестетип, ушунчалык жүрөгүңүздөн оттой каалоо болуш керек сөзсүз түрдө. Анан Брайан Трейсинин сонун методу бар. 21 күн, күнүгө 10 тилегиңди, кыялыңды жаз дейт. Мурунку бетти карабай жаз дейт. Ошондо сиздер каалооңорду ойготосуздар. Күнүмкү баягы дагы эмнени жазсам, дагы эмнени каалайм болуп экен деп баягы өзүңүз ойго түшүп, мээңизде ойлоно баштайт. Каалоолордон баягы жүрөктөгү чыккан каалоолор өзүнөн өзү ойгонуп чыгып, муну да каалай турбаймынбы, тигини да каалай турбаймынбы деген баягы бир оттой ысык жүрөгүңүздөн чыккан максаттар чыга баштайт, каалоолор. Анан алар сөзсүз түрдө ишке ашат. Анан баягы кагаз бетине түшкөн нерсе дагы бул тезирээк ишке ашат. Байкап көрүңүздөр. Ошондуктан баардык каалоо тилектериңиздерди күнүгө жазгандагы бул жакшы метод, жакшы адат. Анан каалоолор ойготолду, жүрөгүбүздү оттой күйүп, каалообуз ошол сөзсүз ишке ашат.